Өз эфирибизди улантуудабыз. Дагы бир жолу сиздерге кутмантан кааламакчыбыз. Эгерде бизди көрүп жатсаңыздар, биз келчү Айчиле теледолбоорунун алкагында экинчи бөлүгүнө өттүк. Жана салт боюнча экинчи бөлүгүбүздө биз сиздерге кызыктуу жана таланттуу конокторубуз менен таанышып, алар менен жагымдуу маек түзөбүз. Бүгүнкү биздин студиябызда Рано Асанбекова, аябай таланттуу, чырайлуу айымдардын бири, аткаруучу, скрипкада өзгөчө музыканы ойнойт, жада калса мугалим жана азыркы учурда Манас президенттик оркестринин скрипка аткаруучусу. Кутмантаңыз менен? Кутмантаң. Аябай сиз менен таанышканга кубанычтамын биринчи кезекте. Анткени биринчи кезекте скрипка же болбосо ушундай өзгөчө музыкалык аспаптарда ойногон адамдар өзгөчө деп атап кетишет көпчүлүк адамдар. Биринчи кезекте келиңиз анда биздин телекөрүүчүлөр менен чогуу таанышып, өзүңүз тууралуу кененирээк маалымат айта кетиңиз. Кутмантаң, барыңыздарга мен абдан ыраазымын, кубанычтамын таанышууга. Мен өзүм биринчи класстан бери скрипка аспабында ойнойм. Атайын музыкалык Мукаш Абдыраев атындагы мектебине биринчи класска ошо атам жетелеп барган. Жетелеп барып, анан ал жактан слухту текшерет, мындай жөнөкөй мектеп эмес. Жөн эле кабыл албайт. Жөн эле кабыл албайт, ал жака барып экзамен тапшырышың керексиң. Колдоруң карайт, анан слухуң текшерет, анан ритм текшерет, баарын текшерип, анан болобу музыкалык мындайча данные барбы деп, анан ошентип мектепке алат да. Жок болсо ачык эле айтат, данные жок, бизди да кыйнабагыла, баланы да кыйнабагыла деп. Анысы абдан жакшы. Анан сиз өтүп кеттиңиз. Анан мени сразу скрипка аспабына деп бөлүштүрүп коюшту. Мен скрипка эмне экенин да билчү эмесмин. Мен только ырдагым келчү ал мезгилде. Сиз тандаган эмессиз? Жок, өзүм тандаган эмесмин. Ал жакта эч ким өзү тандабайт. Мындай өзүнүн эмесине жарашыктуу да. Кудай кандай талант бергенине. Ошентип, анан ал жерде 11 жыл окудум. Скрипка менен фортепиано чогуу алып кетесиң. Бүт сабактарды ошондо гуманитардык сабактарда, музыкалыктагы эки жакты тең алып кетесиң. 11 жыл ал жакта окуп бүттүк. Андан кийин консерваторияга тапшырдык, Калый Малдабасанов атындагы. Ал жакта 5 жыл окудук. Андан кийин аспирантурага тапшырдык. Жакшы. Ошо ноябрдын башында аспирантураны бүттүк. Жакшы. Сиздин жообуңузду байкасам, эмнегедир айта кеттиңиз, мен ал жакка ырдаган эле баргам депчи. Айта кетиңизчи, сиздин кыялыңызда ырдоо беле же скрипка менен ойноо болчу беле? Негизи мындай болчу, кичи кезимен аябай көп ырдачу экенмин. Анан атам өзү музыкант болчу. Анан кызым ушу таланты бар, аябай таза ырдайт деп, анан атам ошон үчүн музыкалык мектепке алып барды өзүчү. Мен болсо ырдагым эле келчү, скрипка эмне экенин да билчү эмесмин, ачык айтканда. Анан барганда эле скрипка деп калышты. Анан ошо скрипкага барып заниматься этип, ошентип анан улантып кеттик. Буга чейин дагы айта кеттиңиз, мындайча айтканда кичинекей кастинг десек болот экен да. Биринчи кезекте ритмдин, албетте сиздин дал келишиңизден тышкары эмне себептен колдорду карашат? Скрипка ойноодо дагы бул баалуу нерселердин бириби? Албетте, мисалы үчүн мен колдорум кичинекей. Мисалы үчүн мен пианистка боло албайм, аябай. Анткени пианисттерге колду абдан мындай аябай көп мындай эметиш керек да. Көп ойноодо эмес, бат-баттан да жетиши керек десек болот. Жок, бат-баттан эмес, мындай аябай чоң эме болуш керек да, мындай. Колдору жетиш үчүн, мисалы үчүн бул нотадан бул нотага чейин. Меники мындай. Меники скрипкага аябай тууралуу да, колдорумчу. Ошон үчүн скрипкага деп. Жакшы. Биздин эгерде телекөрүүчүлөрдүн арасында скрипка ойногондор каалагысы келишсе, алардын эгерде колдору узун болсо скрипка ойной алышпайбы? Колдору узун болсо, бирок абдан чоң мындай тоскоолдук жаратышы мүмкүн. Жок, тоскоолдук жаратат, бирок скрипкада деген бөлүнүү да бар. Мисалы үчүн альт деген бар, кичине чоңураак. Ал скрипкадан кичине чоңураак, анан үнү да жоонураак да. Анан ошого барса болот. Мисалы үчүн колдору узун болсо, абдан жакшы болот. Анткени айтып коеюн, альт деген ошо аспап аябай
аз, дүйнө жүзүндө чындык айтканда ойногондор аз. Кыргызстанда абдан аз, мындай 1-2-3 эле деп санаса болот. Ошон үчүн айтып кетмекчимин, альтка тапшырсаңыздар абдан чоң жолдор ачылат. Жакшы. Биз болсо телекөрүүчүлөргө дагы бир жолу айта кетели. Бүгүнкү биздин студиябызда скрипка аткаруучусу Рано Асанбекова жана биз албетте студиябыздын алкагында сөзсүз түрдө Ранонун жагымдуу жана албетте жандуу түрүндө музыкасын уга алабыз. Азыр болсо кичинекей Рано тууралуу анын дагы өзгөчө ойногонун албетте видео форматында көрө алабыз. Эфирибизди улантуудабыз. Биздин байкашыбыз боюнча сиздин алдыңыздарда дагы фортепиано ойноп турган адамдар, дагы башка аспаптарда ойногон адамдар дагы отурат. Айта кетиңизчи, топ менен чогуу иштешесизби? Албетте чогуу иштешебиз. Биз негизи консерваторияда квартет деген ошо сабак бар. Атайын ошо топ менен чогуу заниматься, чогуу эмгектенип, анан бири-бирибизди угуп, мындайча коннект, мындайча айтканда. Ошо бул дагы ошо топтун бири, бирок бул трио. Трио ошо 3 адамдан болот. Виолончельде азыр Нурайым Жолбунова, фортепианода Лейла Бирова. Бул деген консерваториянын кичи залында аспирантураны тапшырып аткан кезибиз. Видеода ошо. Ошол эле коннект тууралуу, байланыш тууралуу фильм келип жатат. Топ менен ойноо канчалык кыйынчылыкты жаратат? Чын айтканда, мисалы үчүн соло менен өзүң ойногондо кичине мындай ал жакта технически кыйын болсо, бирок мындай коннект жагынан кичине оңоюраак. Ал эми топ менен бири-бириңди угушуң керексиң, кээде сен мындай диалог түзүшүң керексиң да музыка аркылуу. Ал деген абдан кыйын, ал деген не только мындай жөн эле сүйлөшүп, бул жери мындай кылалы, бул жери мындай кылалы. Ал дагы жетиштүү эмес, ал керек, бирок мындай өзүнчө мындай сезиш керек да. Бири-бириңерди сезишиңер керек. Ошон үчүн бул абдан кыйын. Жакшы. Эмне себептен бул суроону сизге узаттым? Анткени албетте сиз айта кеткендей соло азыр багытында бир нече убактардан кийин жандуу түрүндө биз музыканы уга алабыз. Телекөрүүчүлөргө азыр бир аз тыныгуу берели. Бүгүнкү биздин студиябызда Рано Асанбекова, скрипка аткаруучусу, азыркы учурда Манас президентинин оркестринин аткаруучусу жана айта кетчү нерсе эл аралык конкурстардын лауреаты. Эмне себептен бул жака басым жасап жатабыз? Анткени эл аралык конкурстарда катышасыз, дүйнө жүзүн кыдырып келгенсиз. Анткени сиздин тажрыйбаңызда Польша, Дубай, Алматы, Орусия, Татарстан, Белоруссия өлкөлөрү бар. Ал өлкөлөргө концерт дагы коюп турсуз өзүңүздүн оркестриңиз менен чогуу. Бул тажрыйбаңыз тууралуу айта кетиңизчи. Ооба,
тиги кички кезибизден эле баштап негизи мындай аткаруучулар конкурстарга катышып, утуп, жеңилип, ушинтип эле жүрөбүз биз. Анан ошо кички кезимде деле чоңоюп калган кезде ошо бир конкурс «Приношение Шопену» деген конкурсту жеңип алып, анан жеңүүчүлөргө Польшага мындай бир эме болчу да, фестивалга катышуу мүмкүнчүлүгү бар болчу. Ал жактан да кастинг катары өттүңүздөрбү же? Жок, конкурстан мен жеңип алдым Кыргызстандан. Анан ошон үчүн жеңишкен үчүн жолдомо катары десек болот. Жолдомо катары, ооба, Польшага барып фестивалына катышып келгенбиз да. Ошол жака кыргыз музыкасын ойноп, поляк музыкасын ойноп, ошентип. Жакшы. Биз телекөрүүчүлөргө алдыда албетте сиздеги эл аралык конкурстарга кантип катышуу керек, ал жактагы сырлар тууралуу дагы жана албетте бизге убада бергендей эле сөзсүз түрдө биз жандуу түрүндө музыка аткаруусун бир аз убакыттан кийин сиздерге тартуулайбыз. Телекөрүүчүлөргө айта кетели, эгерде сиздерде дагы өздүк суроолор бар болсо 0508 400 номерине WhatsApp аркылуу бизге жазыңыздар. Анткени бүгүнкү биздин студиябызда өзгөчө коноктордун бири музыкалык аспапта таланттуу аябай ойнойт Рано Асанбекова, аткаруучу, учурда Манас президенттик оркестринин аткаруучусу, эл аралык конкурстардын лауреаты. Жана суроолорду узатыңыздар, биз болсо маегибизди бир нече убакыттардан кийин улантабыз. Эч алыстабаңыздар. Дагы бир жолу кайталап кетели, бүгүнкү биздин студиябызда Рано Асанбекова, аткаруучу, азыркы учурда Манас президенттик оркестринин скрипка ойноочусу жана эл аралык конкурстардын лауреаты. Биз сөз маегибизди уланта берели жана эң эле мени кызыктыра турчу суроолордун бири, пандемия учурунда бардык чыгармачыл адамдар ушул 4 дубалдын ичинде отуруп калганда кандай сезимдерди сезип жана кандай чыгармаларды жаратты деген суроо узаткым келип жатат. Сиз ушул убакытты, ушул оор абалды кантип өткөрдүңүз? Оор абалды бардыгы өткөргөндө эле оор эле болду, ачык айтканда. Бирок өзгөчө бир чыгармачылык адамдарга, анткени ойлойм, биз дайыма мындай чыгармачыл жакта болуп көнүп калганбыз да. Анан бүт баары токтоп калды. Бизде жашоо токтоп калгандай эле болду, ачык айтканда. Бирок ага карабастан үйдөн заниматься этип, мындай аракет жасап аттык, эптеп. Бетховен, Бах, композиторлер Моцартка окшоштой чыгармалар, ойлорду жаралган жокпу композиторлор катары? Жок, жаралган жок, мындай өзүм бир-эки жолу ыр жазгам, ачык айтканда. Бирок ал деген мындай атайын окуш керек, ал ыр жазыш үчүн, чыгармаларды чыгарыш үчүн атайын композиторлук деген кафедрада окуш керек. Мен болсо исполнитель катары, аткаруучу катары десек болот. Жана албетте пандемия учурунда албетте ким чыгармачыл адамдарды колдоп жатты, албетте бул үй бүлө десек болот. Өзүңүздүн үй бүлөңүз тууралуу дагы маалымат менен бөлүшүп кетиңизчи. Ооба, үй бүлөм абдан мени мындай колдоп турат, дайыма колдоп турат. Эртең менен кээде эртең менен туруп таң атпай заниматься этем. Ага уктап жаткан кезинен эптеп чыдап беришет. Анткени билишет, башка убакыт жок, же болбосо эртең менен мисалы үчүн заниматься эткенде абдан жакшы результат чыгат. Ошентип колдоп турушат. Бул дагы кичинекей сыр десек болот, Албетте. Жакшы. Менин оюм боюнча үй бүлөңүз аябай колдоп жатат, анткени албетте эртең менен баары уйкусурап жатса, ошол эле скрипканын ушунчалык катуу үнүнө чыдоо дагы бул аябай жакшы колдоолордун бири. Эмесе биздин телекөрүүчүлөрдү күттүрбөй убадабызды аткаралы, жандуу түрүндө сизден жакшы ушундай жагымдуу музыка чыгармасын күтүүдөбүз. Кайсыл чыгарманы бизге аткарып бересиз? Атой Огунбаев эсимде.
баракелде. Кол чабуулар. Мен билишим боюнча сиз буга чейин айттыңыз, эртең менен туруп сөзсүз түрдө биринчи кезекте ойну скрипка ойнодон баштоо керек деп. Өзүңүздү формада кармап туруу үчүн бир жуманын ичинде канча убакыт бою бөлөсүз? Негизи күндө заниматься керек. Күндө, анткени колдор катып калат. Ошон үчүн дайыма күн сайын тажрыйбаны токтотпой иштеп туруш керек. Же болбосо токтотуп салсаң, анан аябай кыйын болот, кайра өз нормага келиш үчүнчү. Анан эртеме таң атпай заниматься эткенде эле күндө болбойт эми. Анда азыр анда баарын ойготуп саласыз үй бүлөнүн баарын. Азыркы учурда мен жолдошум бар, күйөөгө тийгем, анан алар да ойготпойн деп таң атпай заниматься этпейм, бирок алар мен заниматься эткендериме каршы эмес, ошого абдан ыраазымын. Эң сонун жолдошуңузга салам жолдоп мен айткым келип жатат. Аябай күчтүү мырза экенсиз биринчи кезекте. Бирок ага карабастан Рано дагы сизди ойлоп жатат, анткени ойготпош үчүн десек болот. Жана ушул студиябыздагы атмосфераны биздин телөгөрүүчүлөр дагы сезип жатат деп айта аламын. Анткени биринчи кезекте скрипка менен жай ырды ырдасаң, ошол эле денең баары ушинтип өзгөчө бир сезимдерге ээ болуп кетет деп айта аламын. Анткени бул деген капалуу сезимдерди алып келет да биринчи кезекте. Менин билишим боюнча сиз шаңдуу, көңүлдүү ырларды дагы аткарасыз, кавер түрүндө дагы. Ушул тажрыйбаңыз тууралуу бөлүшүп кетиңиз. Ооба, айтып кетсем, ушул карантин убагында кантебиз, эмне кылабыз, кантип жашообузду мындай бир башка бир краскаларга бөлөбүз деп ойноштуруп, үйүм жанында мен курбуларым жашайт. Алар да скрипка, виолончельди ойноп, анан чогулалы деп чечтик. Чогулуп, анан тигини ойнойлу, буну ойнойлу деп бир онлайн концерт койдук өзүбүз. Онлайн концерт коюп, анан баары суранышты, дагы деп, анан ошентип жазып койдук. Мындай Майкл Джексондун ырына кавер кылып, ошентип жазып койгонбуз. Андан кийин ошентип каверлер да башталды. Азыркы учурда эгерде өнүгүп өспөсөң, заманбап талапка топ келишпесең, албетте аудитория дагы качып кетиш мүмкүн да. Албетте катышып кетиш мүмкүн. Эми ал деле аудитория деле эмес, мындай чыгармачыл адам негизи өзү дайыма чыгармачылыкта жүрүш керек. Ал деген мындай аудиторияны кармап калайын деген деле мындай маселе жок. Ал деген мындай чыгармачыл да. Мындай дайыма бир мындай формада жүрүп, анан мисалы үчүн мен кавер жасасам, ал мага жаккан эле, мисалы үчүн ырларды кавер кылып жасайм. Анткени жүрөгүмдө мындай туруп, анан жүрөгүмдү ырдап турса, мен өзүм анан ушуну жасайынчы деп анан жасайм да, мисалы үчүн. Менин оюм боюнча бул эң жакшы нерселердин бири, анткени ар бир аткаруучунун өздүк стили болуш керек, ал стилди ага жагыш керек. Эгерде анын аудиториясына жакса, албетте бул дагы эң мыкты натыйжалардын бири. Биздин телөгөрүүчүлөргө айта кетели, бүгүнкү биздин студиябызда Рано Асанбекова, жана алдыда бизде дагы бир шаңдуу кавер дагы музыкасы жандуу түрүндө күтүп жатат. Азыр болсо бир аз тыныгуудан кийин маегибизди улантабыз. Элеман Айбек Калыбековдордон биз азыр Миллион алых роз аттуу баарына белгилүү музыка чыгармасынын комуздагы каверин көрүп алдык. Азыр болсо Рано айта кетиңизчи, сиз заманбап ушул ырлардан каверин аткарам дедиңиз. Бизге азыр жандуу түрүндө ушул заманбап чыгармалардан кавер аткаруу мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Албетте бар, дайыма бар. Кайсыл чыгарманы бизге аткарып бере аласыз? Сеньорита. Келиңиз, байкап көрөлү. Чоң рахмат, баракелде.
Албетте, колуңузга береке биринчи кезекте. Жана ушул композициялардын арасында келечекте сиз кандай композицияларды аткаргыңыз келет? Ошол эле заманбап форматындабы же классика түрүндө калгыңыз келеби? Негизи классика бул музыканын мындайча айтканда фундаменти. Классиканы эч качан тыштабайм, эч качан ал деген ойноп бүтүлбөйт, ойноп бүтпөйм дагы мен. Ошон үчүн классика дайыма менде биринчи орунда турат. Ал эми бул каверлер болсо, бул мындайча айтканда эксперимент катары для настроения. Жакшы. Бул мана үчүн болгондуктан дагы албетте заманбап аудиторияга дагы жакшы деп айта аламын. Айта кетиңизчи, менин билишим боюнча, эгерде кандайдыр бир музыкант өзгөчө аспапты тандаса, ал дагы бир өздүк сезимдер биринчи кезекте, экинчи кезекте бул артыкчылыктар деп айта алабыз. Скрипка, ушул мисал келтирсек, скрипканын түрүндө сиз үчүн бул эмне деген аспап жана анын артыкчылыктарын жана кемчиликтери тууралуу айта кетиңизчи. Эң биринчи артыкчылык, мисалы үчүн мен скрипкада кички кезден ойноп башташ керек, анткени колдор кат электе. Анан мындайча айтканда детство не бывает деп орусча. Ачык айтканда эле ушундай эле. Бул минустардын бири десек. Бул минустардын. Минус дегенде деле мисалы үчүн мен кички кезимде кыздар эшикте ойноп жүрсө, мен терезенин жанында скрипка ойноп турчумун. Бирок мен мисалы үчүн 11-классты бүткөндөн кийин эле мен уже мындай жолумду таап кеттим. Мисалы үчүн биринчи курстан баштап иштеп баштадым. Официальный оркестрде иштеп баштадым. Ал жери плюс, мисалы үчүн. Кички кезимде жөн коротпой, мындай эми жөн деле эмес, тиги балалык кез да болуш керек, албетте. Бирок ошол кез ушундай момент бар да. Анан экинчи орунда бул дайыма формада болуш керек, дайыма тонус болуш керек, дайыма заниматься турушуң керексиң да. Ошонусу бар. Мисалы үчүн бир ай ойнобой мындай калсаң, уже колдоруң мындай катып калат колдоруң мындай. Аябай кыйын да формага келиш үчүн. Ошон үчүн дайыма формада болуп туруш керек. Жана балким телекөрүүчүлөрдүн арасында ата-энелер бар. Менин кызымды, баламдын келечегинде дагы башка дүйнө жүзүндө эл аралык оркестрлерде ойносун деген ата-энелерге өздүк ушу балдарын скрипка ойногонго сиз сунуштайсызбы? Жана алардын дагы ошо өзгөчө критерийлери тууралуу айта кетиңиз. Албетте сунуштайм. Скрипка эле эмес, башка фортепиано, виолончель, абдан сонун инструменттер толтура. Сунуштайм, настоятельно деп коем. Мисалы үчүн Японияда мектептерде бүт окуучулардын баары бир инструмент ойнош керек. Анткени бул деген мындай бир кандай десем, воспитание берет да, мындай внутренне. Ал мисалы үчүн воспитанияны мектеп да бере албайт, ата-эне да бере албайт. Аны деген өзү жеңип, өзү келиш керек кичинекей балага. Ага музыка жардам берет да. Ошон үчүн музыкант кылбасаңыздар дагы ата-энелерге мындай бир насаат айтып койсом, бергиле балдарыңыздарды, мындай бир кандай десем, воспитанные будут. Жакшы, тарбиялуу болушат деп айталы. Ички бир башка тарбия алышат. Бул такыр башка тарбия да. Анткени бул дагы өзгөчө эреже деп айта алабыз. Албетте. Сен ушул убакытта, мисалы таңкы убакытта алсак, эрте туруп скрипка менен алектенишиң керек. Бул күн сайындык иш болушу керек. Бул дагы албетте эң сонун эрежелердин бири деп айта аламын. Эмесе сиздин пландарыңыз аябай кызык болуп жатат. Алдыда балким оркестрден тышкары, президенттик оркестрди таштап, өздүк соло багытында иштөө пландар барбы, же болбосо дагы бир өзгөчө балким ойлоруңуз, идеяларыңыз бар? Албетте бар. Буюрса мугалимдикке мындай өзүмдү тартуулоого абдан мындай бир жакшы бир эмен бар, ойлорум бар. Анткени өзүмдүн ошо алган информацияны мен мисалы үчүн балага бергим келет, берип анан мындай бир результат көргүм келет да, мен окуучум депчи. Анан албетте өзүм дагы ойнойм.
ар кайсы концерттерге катышам, соло да ойнойм, оркестр менен дагы. Бул жашоо, менин жашоом бул. Абдан бактылуумун ошон үчүн. Ошо анан үй бүлөнү дагы алып кетем. Буйруса үй бүлөлүү болуп калдык. Деги эле айымдар ушунчалык күчтүүбүз. Иштеп дагы үй бүлөнү дагы алып кеткенге аракеттенебиз. Сизге чоң ыраазычылык, бизге келип өз убактыңыз менен бөлүшүп, жада калса жандуу түрдө бизге музыканы дагы аткарып кеттиңиз. Биздин студия ушундай жагымдуу атмосферага толду деп айта алам. Эмесе балким үй бүлөңүзгө же болбосо жакын адамдарыңызга саламдарды коштоп, элибизге кайрылуу кыскача айта кетсеңиз болот. Чоң рахмат, көңүл бөлүп, убакыт бөлүп бергениңиздерге, мындай бир сапаттуу музыка угуңуздар. Анан эмне десем, ден соолукта болуңуздар. Үй бүлөмө чоң салам. Сүйөм. Эң жакшы. Чоң рахмат. Сизге алдыда албан ийгиликтерди каалайбыз. Президенттик оркестрден ойногондон тышкары, балким эл аралык дүйнөлүк оркестрлерге дагы ойноңуз. Өздүк дагы мугалимдик чеберчилигиңизди таштабаңыз. Анткени албетте бул дагы билимге чоң салымдардын бири, менин оюмча. Ошондуктан чоң гана ийгилик, кыялдарыңыз орундалсын. Биздин телекөрүүчүлөргө дагы ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү биздин студия Рано Асанбекова, аткаруучу, скрипка ойноочу, азыркы учурда жада калса мугалимдик чеберчилигин дагы өздөштүрө турган инсандардын бири келип кетти. Биз телекөрүүчүлөргө айта кетчү нерсе, балким сиздердин араңыздарда дагы ата-энелердин арасында балдарды албетте скрипка багытында, мындайча айтканда, ойногусу келсе, же болбосо кандайдыр бир башка музыкалык аспаптарга дагы жөндөмдүүлүгүн байкасаңыз, сөзсүз түрдө албетте жазылып, ал жакта балким Раного дагы өздүк мугалимдик чеберчилигине дагы жазылып ойнотсоңуздар болот. Андан тышкары сиздерге айта кетели, бүгүнкү күнүңүздөр жагымдуу өтсүн. Таңыңыздарды Эл Чай Чили теледолбоорунан баштаңыздар. Любимый HD телеканалында түз эфирде жана экинчи биздин Cinemax аттуу телеканалыбызда сиздер бизди кайталоо түрүндө көрө аласыздар. Социалдык тармактарда да катталганды эч унутпаңыздар. Бардык маалыматтар ошол жакта. Сиздердин кызматыңыздарда мен Сезим Имамадыева болдум. Күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн.